Салам, достор! Мына силердин сурооңор боюнча пуховый жоолук деп сурадыңар эле. Мына, пуховый жоолуктар. Аха, бунуңуз канча бул? Бешке берем. Бул 5000 сом э? Мынакей, достор. Королевский. Королевский деп коебу э? Канча жаш? Билбейм, канча жаш сурап атышат ошо, канча жаштар буну эме кылат? 3төн 5кече бар дейм. 3төн 5ке чейин эмне? Акчасы. Акчасы, а, 3000 сомдон. Аз-маз кичигиян бар, 3кө берем. Аз-маз кичинекейи 3000 сом э? Мына. Булар 3000 сом, аха. Мына. Жакшы. Оренбургтикан бар. Мына 1,5 бар. 1,5. 2,5, 3. Оренбургтуку дейт, 2,5. Мынаны берем 3,5га. 1,5 миң сом э бул дагы? Жок, бул 3,5. А, 3,5 миң сом. Бул Волгоград. Волгоградский экен. Ак кызыл. Аха, буну эми канча жаштагылар? Ана бул кемпирге энди 60. 60. А маналар жаштарга. Бул жаштардыкы э? Мунун сонун экен э? Манасы. Аябай жакшы экен чын. Аха, сиздин адресиңизди жазып неме кылып коемун. Менин жаным. Сарафан. Сарафан. Мына да кийип кийгенде. Бул 3кө берем. 3000 сом кылып бересиз э буну? Аха. Мына пуху бар. Токтон. Пуху бар. Бул топчубу бул жери? Топчулары бар. А, жакшы экен ушуну кийип алса. Жакшы. Катын кишиге жакшы, кийип алат, жүрө берет. Эшиктен чыгат. Өзү бирөө калды. Бирөө калып туруп да. Канча дедиңиз дагы? 3кө берейин. 3000 сомго берейин дейт. Келиңиздер, эртерээк алып койсоңуздар болот, бирөө калыптыр. Ошол. Могу актарычы, ак? Актары 1,5да. Актары 1,5 миң сом э? Ак жоолуктар да бар экен 1,5 сомдон. Кыскасын айтканда, 1,5 миң сомдон 5000 сомго чейин экен. Эң кымбаты ошон. 5ке эле берип атам азыр балам. Уже 6-8де келди. 6-8ден негизи сатчуңуз э? Бары да. Аха. Азыр эң кымбатын 5000ге берип атасыз. Берем. Аха, рахмат. Мынакей, достор, менин жанымда эле сатат. Сосед, келсеңер болот. Пуховой жоолуктар. Менин эле артымда да. WhatsApp'тан жазгыла, сурооңор болсо ушул жоолук тууралуу мен сиздерге айтып берем. Менин жаныма келип же болбосо заказ кылсаңыздар, мен алып барып жеткизип бергенге аракет кылам. Мынакей. Рахмат.